Assalamu alaikum кыргыз элим. Сооронбай Жээнбеков. Бул видео обращение сизге көрүп калсаңыз же угуп калсаңыз бир көңүл буруп карап койсоңуз жакшы болот эле. Москва шаарынан 15 апрель 2020 жыл баардык кыргыз элинин атынан кайрылып жатабыз. Жол 1 ай болду жабылганына. 1 айдын ичинде эч кандай иш жок. Уже акчанын баарын жедик, квартплатка бердик. Кыргызстандан акча келди, алар деле түгөнүп кала баштады. Жолду чечип бериңиздер. Сиздерден бир гана ушул сураныч. Үйүбүздө ата-энелерибиздин алдында же болбосо балдарыбыздын алдында отурайлы. Бул жерде күнтүп ачкачылыктан, акчанын жоктугунан кыйналып отурганга бизге эч кандай кереги жок. Сиздерден бир гана сураныч. Ушул нерсени чечип берсеңиздер жакшы болот эле. Кыргыз элим, сабыр тилейм Москвадагыларга. Сооронбай Жээнбеков карап жолду чечип берсеңиздер. Урматтуу Сооронбай Шарипович, биз сизге Москва шаарынан 7 областтын мигранттын атынан кайрылып жатабыз. Биз ушунча жылдан бери өкмөттөн бир тыйын сурабастан, эч нерсе сурабастан уш жерде жан багып, ар бир үй бүлөдө жок дегенде 10 баланы, 15 даже 10-15 бир туугандарын багып ушакта жан багып жүргөн мигранттарыбыз бар болчу. Аны силер жакшы билесиңер. Биз өкмөткө канчалаган суммадагы акчаларды кетирип жатабыз. Алардын баарын жакшы билесиздер. Эми мондай кыйынчылык убакта биздин мигранттарга жардам бере албасаңыздар, анда кандай жардам күтүүгө болот силерден? Сооронбай Шарипович, биз сизден суранабыз, өтүнөбүз. Москва шаарында миңдеген кыргыздар ишсиз, квартирасыз калды бул жерде. Көчөдө калган кыргыздар көп болуп атат. Бир чечимге келип, бизди алып кетиңиздерди суранабыз. Биз башка эч нерсе суранган жокпуз сиздерден. Болгону өзүбүздүн мекенибизге, өзүбүздүн жерибизге барып, ата-энелерибиздин, балдарыбыздын маңдайына баралык. Эмне болсок да ушакта болок. Биз карантинде уже 2 айдан бери уже өзүбүздүн квартирада карантинде жатабыз. Биз уже өзүбүз эле карантин болуп калдык биякта. Азыр эшикке чыксаң, бир нан алганы чыксаң дагы 4000 штраф салып атат. 4000 штрафты кээ бир милициялар немеге банкка төлөтүп атат. А кээ бир милициялар 2000ден алып коюп атышат. Бир 35 рубльга нан алып келем деп чыккан жарандарыбыз 2000 рубль төлөп кайра кирип атышат. Мындай бияктагы Москвадагы жарандарды да ойлоп койбойсуңарбы кичинечи? Биз көрүп атабыз байынтон бери. Талашып тартышып эле отурасыңар уш жерде. Эмнени талашып тартышып отурасыңар? Эчтеке чечкен жериңер жок. Новосибирскийде көрүп атасыңарбы эмне болуп атат? Аны көрбөй элесиңер. Ал чекес эле. А бияктагы канчалаган кыргыздар жүрөт, канчалаган мигрант биздин кыргыз жердештерибиз жүрөт. Боюнда барлар бар, жаш балдары барлар бар. Мен өзүм 4 кызды атасыз, жалгыз, жесир аялмын. Өзүм чоңойтконмун барын. Өкмөттөн эчтеке алган эмесмин, пенсия алган эмесмин, пособие алган эмесмин. Өкмөттөн эч нерсе албай өзүм чоңойтконмун акебит барын. Эчтеке сураган эмесмин мен силерден. Болгону бизди өзүбүздүн мекенибизге жеткизип коюңуздарды суранып жатабыз. Ошо жерден өзүбүз карантинге жатабыз. Болгону ошол, Сооронбай Шарипович, биз сизден өтүнөбүз. Могу жерде Москва шаарында миңдеген ашык кыргыз мигранттар эч ишсиз, эч бир квартирасы жашай турган жери жок калды. Сураныч сиздерден Сооронбай Шарипович, Кыргыз Республикасынын президенти, премьер-министр Кубатбек Боронов, 120 депутат Кыргыз Республикасынын. Биз силерди Москвадагы мигранттар иштеп жүргөн, өз мекенине кете албай жүргөн мекендештерибиздин атынан чыгып атабыз. Биздин кайрылуубуз, бизде миңден ашкан кишилер катталып атат. Посольствого барсак, посольстводон жооп жок. Эч нерсе дебеди. Болот дептир күндү убакытты жылдырып ушинтип ушул күнгө келип атабыз. Ар бирибизде үйүбүздө иштебей отурабыз. Тышка чыксак 4000 рубль штраф. Мындай бассак штраф. 4000 рубльбиз жегенге токочубузда отурабыз. Мен 3 балам бар. Уш жерде Москвада 3 балам оокатын айнаңын деп келгем. 3 баламдын менен атасы жок. 3 балам менен жүрөм уш жерде кете албай. Кайрылып ушуну карагыла да канча эл кайрылып атат. Депутаттар отурасыңар дагы бириңерди былыңарды чукуп, ана кечирим сурагандарды алып келип камерага коюп такап койгондон башка эмне кылып атасыңар? Тап кыла ошолорду. Биз ойлонуп, бизди алып кеткенге аракет кылгыла.
Ушул жерде жүрөбүз тентеңдеп, окат деп. Өкмөттөн бир пайда көргөн жокмун мен. Бере келатам, жердин налогун төлөйм, суунун акчасын төлөйм, баарын төлөп келатам. Бир эме кылбайсыңар. 120 депутаттар. Эмне кылып атат? Өкмөттөн бир пайда жок. Бере келатам. Бир пособие алган жокмун, 3 балама тең пособие алган жокмун. Бир өкмөттөн бир жардам алган жокмун, бир тыйын алган жокмун. Берген үстө бере келдим. Ушул көзүндө кайрылып атабызбы? Ушул кезде жардам кылгыла. Ушунда кыйынчылык убакытта жардам бергиле бизге. Эмне деп айтам? Канча деген миңдеген кыргыздар турат бул жерде. Айтып атат. Депутаттар өзүңөр түшүнүп атасыңар. Канча миллион мигранттар, канча миллион деген сомду экономикасына кошуп берди. Ушунун баарын өзүңөр чечип билип атасыңар. Ошону эмне үчүн чече албайсыңар? Бүт эл жердин баары алып эле кетип атпайбы мекендерин? Мына Путин деген өз жерин мекендерин жерди эмесине жарандарына 1 айлык 30-на чейин карантин кылды дагы ошонун баарын акча төлөп берип атат. Бизге ким төлөп берип атат? Иштесең берет, иштебесең жок. Тышка чыксаң 4000 сом штраф. Эми кимисине каяга жетчели? Ушунда жардам бергиле да. Каяга жардам, качан жардам бересиңер ушунда? Кыргыздын башына ушул мигранттардын башына ушул кыйынчылык келгенде. Карагыла да. Министрдин айтуусунда 2731 киши бар деп атасыз. Москвада 94 адам бар деп атасыз. Бүгүнкү берген сиздин эмеңизде. Парламенттеги силердин собранияда 94 миң эмес, 750 миң бар Россия боюнча. 750 миң кыргыз жараны бар. Ошону силерге айтайын, тактап билбесеңер. 750 миң бар. Турцияда 5 миң киши бар ошакта. Ошону алып келбейсиңерби? Анан туралы 2000 Москвада 94 эмес. Москвада 4800 адам чогулуп атат азыр жетебиз дегендер. Бул чогулуп дагы 4800ден кийин дагы чыгат. Бул ачкалыктар жок. Азыр көп сөз киши айтып атат. Отура турбайбы кыргыздар? Ошакта мигранттар чыкпай эле турбайсыңарбы? Ой, отуруп турла дейсиңер. Биз болгон акчаны алгандай квартплатыбызга төлөп, ичкенибизге алып калган Кыргызстанга жөнөтчүбүз да. Эми кимден алабыз акчаны? Орустан чарып койт эшке эртең эле квартираны бербесең, квартиранын акчасын бербесең. Мына ушу четинен чыга баштадык да. Наныбыз жок, токочубуз жок, мына бул жерден азыр посольствого барып атат акчада. Посольстводон же пайда жок. Качан бир мындай иш бүтүргөндө барсам посольство иштебейт, ал ушунда иштейби? Посольство карантинге чыгып кетти. Ушунда эмне кереги бар карантиндин? Иштеп турса бир жумада 20 сааттан иштеп турса болот да. Момна жардамдар барбы кыргыздар? Келгиле деген болот да. Жок, андай жок буларда.